Эй, балам, эмне отуруп калдың? Ата, мунуну чыгара албай атам. Эх, балам, балам, сендей кезде атаң болсо бир заматта чечип койчу да мындайлардычы. Атаң баласың да, туурабы? Атаң баласыңбы? Атаңды тартып жакшы чыгарышың керек, бүт баарын билишиң керек. Мына муну мындай кылат. Ата, буякта 5 да. 36 болот. 36. Ме. Атасынын баласы да ошо. Жас, жас, ошондой. Кандай чеки? Ошо, эки койду. Эки алдыңбы? Ооба. Апаң тарткансың да. Ай, Шакан, балаң карачы, эки алыптыр. Кел, салып берейинби, кел. Ай, Закимбай, биз бири-бирибизди кичинекей кезден бери билебиз. Туура, туура. Мектепте чогуу окуганбыз, университетти чогуу бүткөнбүз. Сен мени 5 колдой билесиң, мен сени 5 колдой билем, туура. Туура. Красавица кызың бар экен. Ай, апасын эле көтөсүң. Ай, ашкан өзү. Мен красавчик уулум бар. Ан болсо келечекте кудалашып койсок эмнеси жаман? Эми эркин мындай да. Кызым супсулуу көрүп атасың. Эртең менен хомусга барат. Түштөн кийин балетке барат. Ушу чоңойгондо көп жигиттер ашык болот го деп ойлойм. Ай, Закимбай, Закимбай. Мен уулум дагы красавчик, ай, молодец, мен уулумчу. 5ке окуйт, 5ке окуйт, спортсмен, күрөшкө катышат. Ай, саясатка кызыгат. Ким билет, балким келечекте депутат болот. Анда кудалыгыңыз үчүн ай, келиңиз ай. Эй, рахмат, давай, давай. Уф, атаң айтчы, сен мага жармаштыра бербесеңчи. Сенби, сен мага вообще жакпайсың. Ой, мага деген билесиңби, вообще-то Мирбек Атабеков жагат. Сага караганда менен сүйлөшкөн кызым бар. Анда давай. Давай. Э, балам, эмне кылып атасың? Мугалим өңдү тартып кел деди. Э, бул кичинекей эле сарай го. Ата, биздин үй ушундай эле го. Ушундай эми. Ушунун баарын баары көрсүнбү эмне? Берчи, кошуп коелу. Жакшы үйдө жашайт деп ойлосуң да. Кийин ушундай салабыз деп. Мына, эки адаш кылалы. Эки адаш болсун. Могул жерде балкон болсун. Окон. А? Бул жерде да чоңураак болсунчу үй. А? Бул жерде джип тарталы, джип. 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 Теперь үч этаж болсун. Бул жерде да мансард. Бул жерде дагы бир. Эң чоң үй дейт. 5 коюптур, э? Азаматсың балам. Мен балам да ушу, мен тарткан мен балам. 5. И баса атам. Не? Эртеңчи биздин үйгө Азия Карбековна жана баардык классташтарым чайпитияга келет. Эмнеге биздикине келет? Биздин үй эң чоң болуп атпайбы? Ай, Айнаш! О, балаң карачы эмне кылган? Эртең конокто ал өзүң эле. Мен жездемдердикине кеттим. А, кандай? Жакшы. Жакшыбы? Тайкеңдер келдиби? Ооба. Мейли. Ден соолук үчүн болсун, э? О, бисмилла, бермей кой. Ай, музыка чаңырайт го биякта, кел. Дагы, дагы кой. О, дейт, моторду майга артып кол кийин окуп кел. Өмүрүң суудай узун болсун. Кара. Кайтты муну мындай кайда. О, коту, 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 сууң жыпжылуу турбайбы, өзүң кылдың беле? Ооба. Анда кое тур анда. Муну мондай коесуң, мындай куймай ата. Мына ай азамат. Жакшы, жакшы, жакшы. Ой, өмүрлүү бол, ай. Өмүрүң узун болсун, бактылуу бол, бактылуу бол. Болду, болду, жете, жете, жете. Азамат, азамат. Келем. Биякта эмне болот? Той. А, жакшы, жакшы, жакшы. Азамат, бактылуу бол, ме, суу сонун экен. Байке, кирбейсизби? Жок, мен жуунган эле келгем. Эй, балам, эмне кылып атасың? Ата, сочинение жазып атам. Үй бүлөң жөнүндө сочинение жазып кел деди. Эмне деп атасың анан? Эмне деп атат биякта? Атаң каякта иштейт? Бизнесмен деп жаз. Мен атам бизнесмен. Ата, сиз таксистсиз? Эми такси деле бизнес да, жеке бизнес. Жаз, мен атам бизнесмен. Жок, өтүр. Депутат деп койчу. Мен атам депутат деп кой. Кандайчы эки? Эмнеге эки койду? Азия Карбековна депутаттар айлыгын көтөрмөйүнчө эки кое берем деди. Сен айтып кой. Мугалимдер окуучуларын 5ке окутмайынча айлык көтөрүлбөйт деп кой. 5ке окутсун биринчи. Айнас! Балаң эки алыптыр. Депутатка тамак жаза. Хват, ой. Эй, эмне болду? Эчтеке. Кандай эчтеке? Таяк жедиңби? Ооба. Кимден таяк жедиң? Адилеттен. Эй, мен балам эч качан таяк жебеш керек. Билесиңби, атаң кичинекей кезинде атаман болчу. Ар бир токмок жедирчи. Тур. Мен сени азыр көрсөтөм азыр. И мен Адилет кеттик. Эй, хоп, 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 хоп. Эй, сокту. Эй, бол, бол, бол. Реклама болуп жакта, бол. Адилет 40 жолу кылат экен. Кыл бол, 20-ны кыл, бол. 3. Эй, балам, азаматсың. Мына ушундай ана эркектей болуш керек. Эми Адилетке көрсөтөсүң ким-ким, макулбу? Эмне таяк жеп калдың? Адилет менден 1 жаш улуу да. Айырмасы эмне, 1 жашпы, 2 жашпы? Таяк жеп калдың да. Жүрчү, азыр атаң көрсөтөт. Адилеттин атасы менден 3 жаш улуу турбайбы? Атаң айтпа, э? Көз эмне болду деп сурасаңчы? Мен ичип алган үчүн болду дейм. Сен таяк жедиң. Айнас, балаң карачы, таяк жептир. Ата, карагылачы, бог батек болбой калыптыр. Жаңы сатып бериңизчи. Вай, ата. Акча жок да, кайдан сатып бериңизчи? Мен сага өзүм эле жасап берем. Жүр. Мына балам, сатып алып отурбай эле, монтип атаң өзүң эле жасайт. А? Алып сал да, он. Мына. Ата, көчөдө баардык балдарда пистолет жана автомат бар. Мага да сатып бериңизчи, менде жок. Эмне кыласың сатып алып? Мен сага өзүм эле жасап берем. Атаң болсо любой пистолетти караганда жакшыраак жасап койду. Карма. Алардын болсо огу түгөнүп калат, сеники түгөнбөйт. Ата, балдардын баары карусельге кеткен тат. Мага да акча бериңизчи, мен да барайын. Эмне кыласың аны? Мен өзүм эле. Мына сага карусель, мына. Эмне кыласың карусель, мына. Мына ракетасың сен. Колду жаба, самолет. Мына самолет карусель. Айба! Айбек! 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 Айба! Айбек! Эй, Айбек! Мен анан ыраак чыгам, анан келчи. Макул. Урматтуу ата-энелер, балдарыңыздарга телефон алып берип койгулачы. Ала тока. Мен 20 мүнөттөн кийин келем, үйүңөн чыга бер. Көчөдө бүт балдарда бар экен фондуна ыраазычылык билдиребиз.